Бүгүн 6-сентябрь 2023-жыл. Мамед аке, Маратбай аке болуп кыргыз тили боюнча тест тапшырып азыр келатабыз. Буюрса, жыйынтыктары жакын арада чыгат экен, аябай жакшы болуп. Эми биз ушул убакта өкмөттө иштейбизби, иштебейбизби, билбейбиз го, бирок бүгүнкү күн дагы тарых болуп калсын деп тартып коелу. Маратбай аке, а? Эй, такси, Маратбай аке соткасы бүгүн оңо калды, сүйүнүп баратыр. Ошо Маратбай акенин соткасын оңдоттук. Мен да жумуштарымды битердим. Кыргыз тили боюнча тил болот экен, ошолорду дайындак алдыда. Билген деңгээлибизди тартты. Маратбай аке кыргыз тест аркылуу бюджетке 450 сом төктү деп баштабай. Ушунда туруп алдым. Ооба, достор, ошо бүгүн негизи күн жакшы болду, аябай сонун болду. Эң жакшы меники болду. Күн булутту деп эч неме кыйнаган жок мен өтүштү. Мамед аке красавчик. Айтпасаң болот, анда кетип барат. Жакшы, бүгүн күнүбүз дагы аябай сонун өттү. Эртең менен 8де кеткенбиз, азыр мынакей келатабыз эми. Баары жакшы, давай. Баары жакшы.